Сіздің канал НТСТ жаңалықтардың толықталған шығарылышы. Студияда Мирзат Муханов, саламастар ба. Алғаш гүндің негізгі жаңалықтарының қысқаша түрмегі. Парламентте өкметті атставкаға кетіруге қол шоғылтылы бүтті. Әлемі министрлер қызматта қалу үшін чулқай башташты. Қырғызстан Тажикстанды кешірдіуі. Өкмет шекараларды ашу бойынша мәселені қараштыруда. Сөз еркіндігі қорқынышта. Депутаттар журналистерді тізгіндемей олышты. Қырғыздың қырғыз екендігін дәлдеген баш киім. Бүгін ақ қалпақ күні белгіленді. Парламентте өкметті атставкаға кетіруге қол топталды. Премьер-министр Жантөре Сатыбалдиев жетектеген министрлер кабинеттен шенім көрсөтпөгө кумтур алтын кени боюнча келишим. Ош Жалабат шаарларын калыбына келтирүү боюнча мамлекеттик дирекциянын ишиндеги кемчилик доллардын курсунун жогорулашына жол берилгендиги жана экономикадагы өсүштүн жоктугу себеп болду. Өкмөттү отставкага кетирүү маселесин бүгүнкү жыйындын күн тартибине киргизүү сунушталган. Бирок төрага Асылбек Жээнбеков баштаган социал-демократтар тоскоолдук жаратышты. Теманы Мерим Ташыбекова улантат. Өкмөткө ишеним көрсөтпөө үчүн парламенттеги 120 депутаттын 47-си кол коюп берген. Мыйзам боюнча жалпы эл өкүлдөрүнүн 1/3 колу чогулса эле министрлер кабинетин отставкага кетирүүгө жетиштүү. Өкмөт башчысы жогорку кеңештин депутаттары чыгарып берген токтомдорду аткарган эмес. Андан тышкары өлкөдө экономикалык жана социалдык көйгөйлөр күн санап арбып барат. Доллардын курсу 2 жуманын ичинде 18% өстү. Бул деген сөзсүз түрдө импортолгон азык-түлүктөрдүн жана товарлардын баасы 18%га өсүүгө алып келет. Өкмөттүн жетекчилери мыйзамдарды өздөрү бузуп, коррупциялык иштерге катыштыгы бар экенин массалык маалымат каражаттарына айтылып жатса, биз буга кайдыгер мамиле жасай албайбыз. Өкмөт бир нече олуттуу маселелерди аткара албады. Алсак, батыкка айтын качырып жибергендиги, чек ара маселесине жөнгө сала албагандыгы, Тажикстан өлкө болгон агрессиясын алып келгендиги, кумтор боюнча сүйлөшүүлөрдү жүргүзө албагандыгы. Өкмөт мүчөлөрү бул маселени жалпы жыйынга чыгарбоо үчүн болгон аракетин жумшаган. Айрымдарына өтүнүч менен кайрылса, кээ бирин коркутуп үркүтүүгө чейин барганы ачык эле айтылды. Натыйжада 14 депутат өз позициясынан тайып, койгон колунан баш тартышкан. Муну демилгечилер базардагы соодалашууга салыштырып жатышты. Ар бир депутат менен иштеп, колун чакыртып алуу, чыгарбоо өзүнүн креслосуна эле тырмышып отурат депчи. Мына доказательство уже. Келип биздин депутаттар баягы өкмөткө адвокат болуп уже 14 депутаттын колун берип атат. Буну ким чогултуп атат? Эмне үчүн кандай максат менен да уже заведомо 14 киши чогултуп койду деген бул эмне деген? Эл карап турду, эмне дейт булар? Өкмөттү отставкага кетирүүгө каршы депутаттар да болду. Алар алгач коррупциялык аракеттер далилденсин деген жүйөнү бетке кармашты. Я считаю, что если правительство есть... Эгер өкмөттө чечилбеген көйгөйлөр бар болсо, аларды жөн гана таратып жибергенибиз туура эмес. Кандайдыр бир коррупциялык фактыларга катыштыгы бар экендиги айтылып жатат. Ал иштерди башкы прокуратура иликтеп чыксын. Далилденген соң аладан премьер-министрлик кызмат орнунан түз эле тергөө абагына баргыдай болсун. Жөн гана таркатып жибергенге мен каршымын. Республикачылардын демилгесин колдогондордун арасында көпчүлүк коалициясы Ата Мекен менен Арнамыз жана КСДП фракциясынын өкүлдөрү да бар. Алар төрагадан бул маселени бүгүнкү жыйындын күн тартибине киргизүүнү талап кылышты. Бирок жогорку кеңештин төрагасы Асылбек Жээнбеков бул маселени жыйындын күн тартибине кошуудан баш тартты. Айрым депутаттардын койгон колунан баш тарткандыгы төрагага жакшы шылтоо болуп берди. Колду кайтарып алыптыр деген менде жок официалдуу түрдө келсе анан кийин ошого жараша иш кылынат. Тартип боюнча мыйзамда бардыгы жазылган, канча күндө, канча мөөнөттө, кайсы комитет карайт, анан кандай тартипте кетет дегендей. Ошо менен кетет бардыгы. Кызыгып позициясынан кайткан депутаттардын бирөөсү да төрагага да демилгечилерге да расмий кайрылган эмес. Ал эл өкүлдөрү аты жөнүн коомчулукка ачык жарыялоону каалаган жок. Мындан улам алгачкы позициясынан тайган депутаттардын фамилиялары төрагага тапшырылганы менен жашыруун бойдон калды. 47 депутаттын азыр фамилияларын айтты да. Бирок 14 депутат отзывать этти дейт. Алардын да фамилиялары сизге түшсө отзывучусу этип коюшуңузду суранабыз. Официалдуу түрдө бирөө дагы жок айттымбы? Официалдуу түрдө жок болсо анда голосовой айтпаш керек. Капыла ЖНН-ы предлагает этип депутаттардын үйлөрүн кыдырып жүрөт деп. Ошо депутаттар айтсын. Эгерде өкмөт ошондой иш менен заниматься этип атса, анда мындай өкмөттүн кереги жок деп айта алам. Эмне үчүн үйлөрүнө барып туруп, камуфляжай менен торг кылышат? Бирок көпчүлүк эл өкүлдөрүнүн өтүнүчү кабыл алынган жок. Бул маселени кийинки жыйындардын бирине калтырууну чечишти. Алгач өкмөттүн отставкасы үчүн кол коюп бергендердин тизмесин тармактык комитет карап чыгууга тийиш деп түшүндүрдү өз чечимин төрага. Мээрим Ташыбекова, Александр Симонов, НТС.
Өкмөттүн курамын сактап калуу үчүн парламентте саясий оюндар башталды. Жеңичинен сүйлөшүүлөр, соодалашуулар жана жакындарын ортого салуу. Мындай ыкма айрым аткаминерлер үчүн кесипке айланып калгандай. Анткени өкмөткө байланыштуу маселе көтөрүлгөндө эле министрлер жумушун таштап, депутаттарды айланчыктап сөзгө тарта башташат. Өкмөттү таркатууга кол койгон эл өкүлдөрү акырына чейин позициясында туралабы? Аткаруу бийлигин алмаштырууга саясий эрки жетеби? Акмарал Сабатар суроо салып көрдү. Оюн бат-бат өзгөрткөн, принципиалдуу эмес 14 депутаттын ысымдары чоң сырга айланды. Эң кызыгы колун артка чакыртып алууну каалагандардын тизмеси өкмөттү катуу жактап келген эл өкүлү Мурад Улмат Эминовго гана тийиптир. Ал төрагага оюнан кайткандардын аты-жөнү жазылган делген кагазды тапшырган. Бирок документ түп нуска эмес болуп чыкты. Андыктан колдор жасалма болушу да мүмкүн деген шектенүүлөр орун алды. Анын үстүнө баш тартты делген депутаттардын бири дагы үн каткан жок. Демек бирөө атайын чогултуп, ошол депутаттар аркылууга ар түрдүү нерселерди убада берип, биринин баласын жумушка койду, мүмкүн бирөөнүн тууганын койду, бирөөнү айтты сени мына иштериңи жасап берем деди, акчаларды алышты мүмкүн. Эми биз колдон карбагандан айта алабыз, бирок ошондой деген ой пикир азыр биз айтканга толук мүмкүнчүлүк бар, себеп дегенде чогулуп алып бир документке коюп мен деген бул бирөө атайын барып жүгүрүп суранып ошонун башында турду да. Белгилей кетсек, мыйзам боюнча депутат кол койгондон кийин аны артка чакыртып алууга укугу жок. Андыктан өкмөттү отставкага кетирүү демилгесине тоскоолдук жараткандардын аракети суу кечпей калышы толук мүмкүн. Министрлер кабинетин калкалагандар бүгүнкү отурумда ишеним көрсөтпөө маселесин күн тартибине киргизбей алып калышты. Бул өз кезегинде көшөк артында сүйлөшүүлөрдү күчөтүүгө жол ачып койду. Өкмөт өкүлдөрү депутаттарды пикиринен айнытуу үчүн түнү менен аракет көрөрү айтпаса да белгилүү. Эгер ал коркуп кеткен болсо, алданып кеткен болсо, же бир жеке кызыкчылыгына азгырылып кеткен болсо, алардын биринчи элдин алдында, шайлоочулардын алдында кандай жүзү бар экенин, кандай адамдар экендиги билинет. Экинчиден бул мыйзамсыз. Эгер ошолор өкмөттү колдоп беребиз деген ою пайда болуп калган болсо, анда добуш бергенде өкмөттү колдоп добуш бере берсин. Дагы бир кызыктуу жагдай. Өкмөткө ишеним көрсөтпөө үчүн кол койгондордун арасында коалициянын мүчөлөрү көп. Оппозициялык азчылыктан тышкары социал-демократтар, ата мекенчилер, ар намысчылар жүрүшөт. Алардын дээрлик баары принципиалдуу экенин эске алганда, көпчүлүктүн коалициясынын ичинде ажырым пайда болушу мүмкүн. Анткени алар өздөрү түзгөн өкмөттү кетире албай калса, кийинки кадамга бара алышат. Тагыраак айтканда, альянстын курамынан чыгышат. Эгер коалициядан бир эле фракция чыкса, бирикме автоматтуу түрдө ыдырайт. Азыркы саясий кырдаал менен кайрадан коалиция түзүү оңойго турбайт. Андыктан альянсты сактап калуу үчүн өкмөттүн курамы таркатылат деген пикирлер бар. Башкаруучу коалиция ушу үч фракциянын лидеринин кызыкчылыгын тегерегинде иштеп калды. Ошондой партийный диктат, басым жасаган, депутаттардын атынан бир чечим кабыл алып койгон учурлар көп болуп атат да. Жеке кызыкчылыгын тегерегинде кайрылып алып калды. Ошондуктан депутаттардын арасында нааразычылык мыйзам ченемдүү көрүнүш. Жогорку кеңеште министрлер кабинетин отставкага кетирүү демилгеси буга чейин конституциялык түзүлүш боюнча комитети тарабынан дагы көтөрүлгөн. Бирок өкмөттү кулатууга кол чогултулуп жаткан маалда комитеттин башчы сөзү мандатын тапшырып кетип калган. Максатына жетпей калган мурдагы депутат Эркин Алымбеков өкмөттү кетирүүгө парламенттин алы келбээрин айтат. Анын пикиринде учурдагы министрлер кабинети айрым пландарды ишке ашырууга абдан ыңгайлуу. Пока могу кумдордун келишимин бүтүрүп берип кетмейинче канча кол чогултулбасын, канча сын пикир айтылбасын, канча мынакей Ош Жалалабад курулушундагы кемчиликтер жана башка кемчиликтердин баарына карабай Жантөрө Сатыбалдиевдин өкмөтү өзү кармайт деп эсептейм. Эгер баары бир парламент ошондой коомдун пикирин эске албай ошол Жантөрө Сатыбалдиевдин өкмөтүн ошол дагы 2-3 ай жарым жыл кармай турган болсо парламент дагы баары бир өзү элдин алдында жооп берет, же болбосо парламент өзү да тарап калышы мүмкүн. Белгилей кетсек, өкмөттү кетирүүгө депутаттардан тышкары көчө оппозициясы дагы белсенүүдө. Алар талап аткарылбаса саясий акциялар башталарын эскертишкен. Чындыгында учурда өлкөдөгү экономикалык социалдык абалды эске алганда туруктуулукту камсыз кылуу үчүн өкмөттүн курамын алмаштырууга мезгил жетти дешет эксперттер. Акмарал Сабатар, Эрлан Кемелбеков, НТС. Эл өкүлдөрү резонанс туудурган иштерди кайрадан карап чыгууну талап кылышты. Бүгүн парламентте март айынын күн тартиби талкууланып жаткан учурда бир катар депутаттар мыйзамдагы уру Азиз Батукаевдин мөөнөтүнө мурда бошотуу боюнча чыгарылган токтомдун аткарылбай жатканын эске салышты. Мындан тышкары ондогон комиссиялар түзүлгөн, бирок алардын ишинин жыйынтыгы билинбей келет. Мындан улам депутаттар бул токтомдор боюнча өкмөт мүчөлөрү жакынкы жыйындарда отчет бериши керек дешет. Азыркы өкмөт иштегенден бери жогорку кеңеш тарабынан берилген токтомдордун аткарылышын тапшырма берип аппаратка бизге бир дала иштетип койсо, мен билгенден
Биз чыгарып берип аткан токтомдордун бирөө дагы сапаттуу түрдө аткарылып, бул жерге келип бизге маалымат берилген жок. Ошонун дагы ал акыбалы кандай болуп атат? Биз токтом чыгарып аракет кыла берели. Жаңкыл пенсияларды канча көбөйттүк эптеп? 10-15% айлыкты көбөйттүк эле, бардыгы бир заматта жокко чыгып отурбайбы азырча. Кыргызстан менен Тажикстандын чек арасындагы абал түшүнүксүз бойдон калууда. Кошуна өлкөнүн өкмөтү өткөрмө бекеттери 3 күндүн ичинде ачылат деген маалымат таратты. Ал эми биздин өкмөт жагдайды түшүндүрүп берген жок. Бир гана Тажикстандын өтүнүчүн аткаруучу министрлер кабинети ойлонуп жаткандыгы белгилүү болду. Мындай учурда Кыргызстандын аткаминерлеринин буга чейинки катуу айткан сөздөрү популисттик гана билдирүү беле деген суроо жаралат. Маселенин чоо жайын Мирбек Айтикеев иликтеп көрдү. Кыргызстан ушул 3 күндүн ичинде Тажикстан менен болгон чек арадагы бардык өткөрмө бекеттерин ачышы керек. Муну коңшу мамлекеттин жалпыга маалымдоо каражаттары өз өкмөтүнө шилтеме жасап жазып чыгышты. Анда 3-чү мартта эки өлкөнүн вице-премьер-министрлери Душанбеде жолугушуп, тиешелүү документтерге кол койгону жазылат. Аталган маалыматтар боюнча расмий Бишкек ак же көк деп үн ката элек. Сүйлөшүүлөргө кыргыз делегациясын баштап барган Токон Мамытовтон бул боюнча комментарий алууга мүмкүнчүлүк болгон жок. Тажикстандагы чек ара боюнча интервью алайын деп мүмкүнбү? Жок, азыр болбойт азыр. Мен келе элекмин еще. А качан кайрылсак болот? Качан билсек болот? Эртең. Ал эми Кыргызстандын чек ара кызматында өткөрмө пункттарын ишке киргизүү боюнча маалыматтар жок экен. Учурда бардык бекеттер жабык турат деп ишендиришүүдө. Таджикские средства массовой информации. Тажикстандын маалымат каражаттары жалган маалыматтарды берип жатат. Алардын айткандары туура эмес. Учурда чек ара ачылган жок. Бул боюнча тиешелүү сүйлөшүүлөр жүрүп жатат. Эске сала кетсек, 11 январда Баткен областында эки өлкөнүн чек арачыларынын ортосунда атышуу чыгып, биздин 6 жоокер жаракат алган. Андан тышкары Баткен районуна таандык бир нече автоунаа талкаланып, электр чубалгылары керектен чыккан. Кыргызстандын өкмөтү аталган окуядан кийин чек араны бир тараптуу жаап, коңшу мамлекеттен күнөөлүүлөрдү жазалап, келтирилген чыгымдарды төлөп берүүнү талап кылган. Булар аткарылмайынча өткөрмө бекеттери ачылбайт деп катуу убадаларды беришкен эле. Серепчилер чек аранын жабык турган абалынан пайдаланып, талашка түшкөн чыр чатактуу жерлерде биротоло чечип алуу керектигин белгилеп келишет. Баткен областынын алгачкы губернатору Мамат Айбалаевдин пикиринде кошуналар чек араны ачууга муктаж болуп турган чакты колдон чыгарбаш керек. Тажикстан менен толугу менен сүйлөшүп алыш керек. Ворукта жашаган тажик граждандарын, Мачай айылында жашагандарды көчүрүш керек. Ушуга жөн эле барып көпүрөк салабыз, жол салабыз деген бул бүгүнкү эртеңки гана маселе. А мынабы стратегия жагынан мына эң чоң Советтер Союзу болгондо да бул конфликттер болуп келген. Конфликттер боло берет. Буга эч ким гарантия бере албайт. Себеби ал жерде элди түшүнүп болбойт. Мына ошондуктан бул границаны ачкан шашып ачкан туура эмес деп айтам да. Чек ара жабылып турган дээрлик 2 ай аралыгында Баткен областында баалар бир топ арзандаган. Алсак сүлүктүнүн көмүрүнүн тоннасы 13 000 сомдон 5 000 сомго чейин төмөндөсө, күйүүчү майлар 2-3 сомго түшкөн. Буга аталган товарларды Тажикстанга экспорттоо токтогону себеп болгон. Жогорку кеңештин депутаты Улукбек Кочкоровдун айтымында чек аранын жабылышынан карапайым калк эмес, аткезчилик менен пайдага маарыган ишкерлер жапа чегүүдө. Ошондой эле аларды калкалаган жергиликтүү жана борбордук бийликте отурган аткаминерлер кошумча кирешеден кур калууда. Андыктан алар тезинен чек аранын ачылышына ынтызар. Жергиликтүү калк менен сүйлөштүк, алар үмүттөнүп отурушат да, андай болушу мүмкүн эмес. Себеби ошол бийлик өкүлдөрү барып бизге берген убадасы башка эле. Биз ошол убадасын аткарат деген ойдо күтүп турабыз. Бирок эми мына азыр официалдуу түрдө ачылып атат. Мен ойлойм, муну менен бул маселе элдин колуна өтүп кетиши мүмкүн. Ошол эле жүк ташыган тажик жарандарынын коопсуздугуна кепилдик бере албай калышыбыз мүмкүн. Себеби элдер кыжырыны келгенден кийин ошолорду барып уртокмок алып, же болбосо ошол өткөрүп аткан товарларын тонап койгонго чейин барабыз деген жаштардын бир кызуу кандуу бир билдирүүлөрү болгон да бизге. Ошентип чек ара жакында ачылары же ачылбасы белгисиз бойдон калууда. Ал эми тараптар маалыматты эки башкача берип жатат. Мындай эки ача пикирлер чыккан көрүнүш буга чейин дагы бир нече ирет кайталанган. Эмнегедир ар бир сүйлөшүү аяктаган соң коңшу өлкөнүн расмийлери улам жаңы маалымат таратып, биздин өкмөт үн катпай кутулуп келет. Дегинкиси бул жолу дагы адатка айланган көрүнүш кайталангандай. Анын үстүндө бул жолугушуу Душанбеде өткөнүн дагы баса белгилеп кетүү керек. Мирбек Айтикеев, Манас Бакешев, НТС.
Кытай тараптан Кыргызстандын чекарасын мыйзамсыз кесип өтүп мергенчини өлтүргөн 11 адамдын өздүгү аныкталды. Алар экстремисттик террористтик топтун мүчөлөрү экендиги белгилүү болду. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинен кабарлашты. Маалыматтарга караганда биздин чекарачылар тарабынан өлтүрүлгөн 11 сөөк Кытайдын экспертизадан өткөрүлүп бүткөн. Экстремисттердин Кыргызстанга кирип келгендигинин максаты азырынча ачыкталган жок. Эскерте кетсек, январда Ысык Көл чекара аймагында аскер кызматкерлер менен өлкөгө мыйзамсыз кирип келген кылмышкерлер ортосунда атышуу болгон. Чекарачылар аларды бир күн кечке кайтарып отуруп, караңгы киргенде гана бирөөнү да калтырбай баарын атып өлтүрүшкөн. Делегация Министерства общественной безопасности Китайской народной республики. Кытай эл республикасынын коомдук иштер боюнча министрлигинин расмий өкүлдөрү пикирдик ашуусундагы атайын операция учурунда өлтүрүлгөн 11 адам аталган өлкөнүн жарандары экенин тастыктады. Ошондой эле коңшу өлкөнүн атайын кызматтары аталган өлкөдө террордук уюмдун мүчөсү экени, аталган топтун дагы эки мүчөсү Кытайда кармалганын кабарлашты. Присниң членами экстремистской террористической организации. Депутаттардын журналисттерди тизгиндөө аракети катуу сынга алынууда. Медиа эксперттер эл өкүлдөрүнүн аракетин ММК-ларга байланыштуу мыйзамды катуулатуу аракети катары байлашты. Белгиле кетсек, сунушталган долбоорго ылайык, жалган маалымат жазган журналист 1 жылдан 5 жылга чейин камалышы керек же 200 000 сомго чейин айып пул төлөөгө тийиш. Ушундай эле демилгени мындан бир нече ай мурда депутат Галина Скрипкина да көтөрүп чыгып, бирок жарандык коомдун сынына кабылгандан кийин мыйзам долбоорун артка кайтарып алган. Бирок көп өтпөй эле депутаттар кайрадан бул документти көтөрүп чыгышты. Эл өкүлдөрүнүн көздөгөн эмне? Кабарчыбыз Бактыгүл Сталбек кызы кызыгып көрдү. Депутаттар журналисттерге сез көрсөтүү үчүн кайрадан документ даярдашты. Бул жолу 14 эл өкүлү бириккен. Массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрүн жазалоону катуулатууга чуркап жүргөндөрдүн арасында арнамызчы Ристина Кочкарова дагы бар. Көрсө ал жалган маалыматтардан жабыркаптыр. Айтымында бир нече ай мурда айрым гезиттер ага байланыштуу чындыкка дал келбеген макала басып чыгарышкан. Андай Ристина Кочкарова башка мамлекеттин жараны жана чет өлкөлөрдө бир нече батирлердин ээси деп көрсөтүлгөн. Происходит очень такая негативная. Айрым гезиттерде башкы прокуратура эмне себептен Ристина Кочкаровага чара көрбөйт деген чакырык менен менин сүрөтүм коюлган макалалар чыгарылды. Анда мени Кыргызстандын жараны эмес деп эч кандай далили жок каралашкан. Ошондой эле айрым батыш мамлекеттеринде менин бир нече кымбат баалуу батирлерим бар экен. Мен бул макаланы окуп алып абдан таң калдым. Кантип ушундай маалыматтарды элге колунда эч кандай документтери жок таратып жатышат? Мындан уламал кылмыш кодексине өзгөртүү киргизүүнү ойлонгон. Сунушка ылайык такталбаган же далилдери жок кабар тараткан, ошондой эле маалыматтарды алган булактарды көргөзбөй чыгарган журналисттер жазаланат. Айыптын көлөмү 200 000 сомго чейин деп көрсөтүлүп, ошондой эле 5 жылга чейин эркинен ажыратуу дагы каралган. Белгиле кетсек, азыр журналисттер төмөндөгү беренен негизинде иш алып барышат. Кыргыз Республикасынын номер 35-чи беренесиндеги 4-чү бөлүмүндө эч ким адамдын ар намысын жана беделин жаманатты кылган же кемсинткен маалыматтарды тараткандыгы үчүн кылмыштык жазага тартылышы мүмкүн эмес. Мындай демилге туура 6 ай мурда Жогорку Кеңештин депутаты Галина Скрипкина тарабынан дагы көтөрүлгөн. Бирок жарандык коомдун нарачылыктарынан улам ал ишке ашпай калган. Массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрүн оздуктоо демилгеси кайрадан көтөрүлө баштады. Журналист Аскер Сакыбаеванын айтымында бул аракет былыктарын коомчулуктан жашырууну көздөгөндөр тарабынан жасалууда. Андыктан ансыз деле гүлдөп жаткан коррупция таптакыр көзөмөлдөн чыгып кетиши мүмкүн. Биздин оозубузду булар жапкан атат. Мынакей кыргыз эли акыркы 10 жылда айталык мынакей бийлик алмашуулар болду, төңкөрүш болду. Сөз эркиндиги деген биз эмне экенин биз билип калдык. Биз бул уже биздин күнүмдүк жашоо каныбызга эмес, күнүмдүк жашообузга сиңип сөз эркиндигин билип калдык да. Биз эркин сүйлөп атабыз. Ушуну баалап жалгыз биздин жетишкендигибиз ушу деп баалап келдик. Эми эгер буга булар укурук салса, анда сөз эркиндиги бар, анда демократия, биз ушинттик, биз антик деп айтпай эле коюшуп, анда жыйнаштырып эле коррупция менен күрөшкөндү жакшынакай жыйып, бияка тиги жөн эле бурч кыргытып коюш керек болду. Анын үстүнө жаңы өзгөртүүлөр баш мыйзамга каршы келет. Андыктан медиа эксперттер депутаттардын кадамын шашылыш, чийкиштелип чыккан документ деп баалашууда. Все-таки они должны быть. Болуптур, далили жок маалыматтарды тараткан маалымат каражаттары кылмыш кодекси боюнча айыпка тартылсын. Бирок бул өзгөртүүлөр баш мыйзамга каршы келип жатпайбы? Анткени Конституцияда 2010 жылы маалымат каражаттары маалымат таратууда эч кандай жоопко тартылбашы керек деген ченем бекитилген. Андыктан депутаттар бул өзгөртүүлөрдү киргизген күндө дагы журналисттер Конституциялык палатага доо арыз менен кайрылат. Мыйзам чыгаруучулар мындай жөнөкөй жагдайларды эске алышы керек болчу. Ошондой эле медиа эксперттер адам саясатка же чоң кызматка аттанып жатканда жоопкерчиликти сезип сынды көтөрө билиши керек дешет. Белгиле кетсек, акыркы 2 ай ичинде эле 10 депутат айрым гезиттер менен интернет сайттарын сотко беришкен. Эгер эл өкүлдөр сунуштап жаткан өзгөртүүлөр кабыл алынып калса, соттук процесстердин саны мындан да көбөйүшү мүмкүн. Бактыгүл Салбек кызы Владимир Кубалдиев, НТС.
Кыргыз агро азык-түлүк корпорациясын жою керек. Мындай сунушту коргоно кеңештин алдындагы коррупцияга каршы күрөшүү боюнча жумушчу тобу өкмөткө жөнөттү. Аталган корпорацияда турукташып калган коррупциялык схемалар аныкталган. Алсак айыл чарбаны өнүктүрүү үчүн каржылоо тиешеси жок жактар аркылуу жүргүзүлгөн. Карыздарды кайтарып алуу так ишке ашкан эмес. Мындан тышкары бул мекеме башка мамлекеттик органдардын функцияларын кайталап келген. Мунун баары коррупциялык аракеттерди жүзөгө ашырууга жасалгандыгы аныкталган. Андыктан агро азык-түлүк корпорациясынын кереги жок деген чечим кабыл алынган. Токмок шаарынын жашоочулары Канат Исаевке карата чара көрүүнү суранып президентке жана башкы прокуратурага кайрылышты. Жергиликтүү тургундардын айтымында Исаев Токмок калаасын башкарып турган кезде бир катар бала бакчаларды менчиктештирип, шаардын социалдык экономикалык абалы начарлаган. Муну алар тартип сактоо органдарына далилдеп берүүгө даяр. Эскерте кетсек, Канат Исаев өткөн жумада премьер-министрдин буйругу менен өкмөттүн Чүй облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү болуп дайындалган. Ага чейин жогорку кеңештин депутаты болуп келген. Губернаторды биздин элибиз каалабайт Исаевди, что болгону губернатор. Ел каалагысы келет башка чынчыл жакшы жаш болуп эмне чынчыл кишини керек. Мына бир партияны бир партиядан өтүп кетет. Токмокту мына сатып салды дейт, мына айтып атат азыр мына жет саттын бар жолду талкаланды. Бишкек шаарынын бюджетиндеги 7 миллиард сомдун 400 миллиону гана капиталдык салымдарга бөлүнөт. Бул тууралуу бүгүн калаанын бюджетине байланыштуу угууда айтылды. Маалыматтарга караганда, быйыл имарат салууга 160 миллион, жолдорду ремонттоого 150 миллион, жаңы көрүстөн курууга 10 миллион сом каралууда. Ошондой эле көчөлөрдү жарыктандыруу, чуңкурларды жамоого, маданий саламаттык сактоо мекемелерин оңдоп түзөөгө бир аздан каражат бөлүнмөй болгон. Бирок шаардагы өтө зарыл жумуштарды чечүүгө дагы 3 миллиард сом керек дешет шаардык кеңештин депутаттары. При потребности 10 миллиардный бюджет. Шаарга 10 миллиард сом керектелсе, учурда бюджетте 7 миллиард 74 миллион сом гана бар. Салыктын жакшы чогулбагандыгынан көйгөйлөр көп. Былтыр айрым салыктар шаардын казынасына толук көлөмдө түшкөн эмес. Мындай маселелер жаралбашы үчүн бул жылы биз реалдуу бюджетти кабыл алып, салыктар жана бюджетти бөлүштүрүү жагын катуу көзөмөлгө алабыз. Кыргызстанда декларациялык өнөктүктүн биринчи этабы аяктады. Саясий кызматтарды ээлегендердин 98% өз мүлкү тууралуу маалыматты тапшырышты. Бул тууралуу мамлекеттик кадр кызматынын жетекчиси Аалы Карашев билдирди. Анын айтымында 1 мартка карата саясий кызматта иштеген 1629 адамдын 13 декларацияны тапшырган эмес. Экинчи этапта 28 000 аткаминер декларация тапшырууга милдеттүү. Белгилей кетсек, саясий кызматка өлкө жетекчилери, министрлер жана депутаттар кирет. Алардын байлыктары тууралуу маалымат коомчулукка май айында гана ачыкталат. 2014 жылы биз мына муниципалдык кызматкерлердин биринчи жолу декларацияларын кабыл алууну баштадык. Быйылкы жылдан декларация тапшырууга милдеттүү болгон муниципалдык кызматкерлердин саны 99 болсо, алардын 85 мөөнөтүндө бүгүнкү күндө тапшырышты. Бул муниципалдык кызматкерлердин жалпы санын 85.9% түзөт. Ал эми 14 муниципалдык кызматкерлер декларациялык убагында тапшырган жок бүгүнкү күнгө. Бүгүн Кыргызстанда Ак Калпак күнү белгиленди. Бул майрамга карата борбордук аянтта жаштар чогулуп, бийлердин фестивалы жана улуттук оюндардын түрлөрү уюштурулду. Ак Калпак күнүнө карата ар кандай иш-чаралар өлкөнүн бардык аймактарында өткөрүлдү. Улуттук баш кийимди даңазалаган мындай салтанат 2011 жылдан бери өткөрүлүп келет. Бул демилге кинорежиссер Рысбек Жабиров катаандык. Калпак бизге дух берет, калпак дайым кийип жүрүш керек, бизде калпак бизге мекенибиз билгизет да. Айтылат го, асмандан жылдыз көрсөң, жарык көрсөң жылдыз деп бер, калпакчаны көрсөң кыргыз деп бил деп. Ошол сыңарында эле ушул калпакты дайым алып башыбызга көтөрүп жүрүшүбүз керек. Бул калпакты бийик коюшубуз керек, баш кийим. Жана ошол калпакты бул башка элге белекке жана башка бирөөнүн белекке берген эмес, ошону өйдө көтөрүп барып баасын билсек. Ош областында улуттук баш кийимдин түрүн тиккен калпакчылар кыштагы бар. Түштүк борбордун жанындагы жайгашкан дачалык аймакта миңге жакын түтүн жашаса, анын 800 үй бүлөсү калпак тигүү менен каражат табышат. Баш кийимдер Кара Суу жана Ош шаарынын борбордук базарларында сатыкка коюлат. Бирок бүгүнкү күнү калпак тигүү көп деле машакатты талап кылбайт. Анткени кийиз жасоо кыйла жеңилдетилген. Калпакчылар кыштагына кабарчыбыз Гүлжан Алтымышбаева баш багып келди.
Кыргыз шеберлери жыл өткөн сайын калпакты аргандай фасондорго салып, жүздөгөн түрлөрүн жаратып келишет. Ал эми түштүк борборунда өзгөчө дизайндагы баш кийим тиктирүүнү каалагандар Ош шаарынын жака белинде жайгашкан дачага барышат. Бул жерди көпчүлүк калпакчылар кыштагы деп атап коюшкан. Анткени дачада жашаган миңге чукул үй бүлөнүн 800-дөйү калпак тигүү менен алектенишет. Кыштактын тургуну Райгүл Касымбекова 20 жылдан бери калпак тигет. Анын чеберчилик тажрыйбасы башталгандан бери баш кийимди даярдоо процесстери бир нече жолу өзгөргөнүн айтат. Тагыраак айтканда кытайлыктардын аракети менен калпак тигүү жеңилдеген. Мурда чеберлер кийизди кол менен койдун жүнүнөн натайын станоктун жардамы менен даярдап алышчу. Азыр кыйла жеңил. Кийиз кылып алат элек. Кийиз кылып, аны ушу натуральный кылып жашынакай кылып калпак тигет элек, кыркып алып. Ушул айымы ал станоктор жок. Азыр мынандай Кытайдын кийиздери чыкты, ушуну менен ар түрлүү ар стилде калпактарды чыгарып атабыз. Бирок калпактарыбыздын көрүнүшү, кооздугу аябай жакшынакай. Анан кийин сапаты кичине ушул неме менен Кытайдын кийизи болуп калат. Учурда калпактар үчүн керектелчү кийизинен тарта чекелерин кооздоочу жиптери, төбөсүндө тагылчу чачыгынан бери Кытайдан даяр келет. Бирок базарда даяр сатылып жатса да, жаш ишкер Данияр Бекматов жиптерин жүндөн ийрип өзү колго жасайт. Ал эле эмес, түйшүгүн жеңилдетиш үчүн жип ийрий турган атайын станокто ойлоп тапкан. Биз ушул генераторду карап, анан бир микрос схемасын улап, анан ошо оңго солго айланыпта турган кылдык. Азыр ушу менен жип чыйратып атабыз. Калпактын четине коебуз. Жалаң эле ийик менен кеч болот эле, азыр бун менен эртерээк болот. Убакыттын өтүшү менен заманбап техника чыгып, калпакчы чеберлердин түйшүгү азайган. Эмирулан Акматов улуттук баш кийимди башынан аягына чейин атайын тигүүчү машиналардын жардамы менен даярдайт. Дизайндарын компьютердеги программалар менен түшүрөт. Вышивальный машина деп коет, ошолордун өздөрүнүн программалар менен кирет, биз компьютер менен ошого команда берип, компьютер аркылуу ошо машиналар менен тиктиребиз. Анан кыздарга беребиз. Кыздар буну бириктирип, ичиликтерин кадап, чекелерине жиптерин басып, анан бүтүрүшөт да. Оштогу калпакчылар кыштагынын чеберлери тиккен улуттук баш кийимдер Карасуу жана Ош шаарынын борбордук базарларында сатыкка коюлат. Калпак күнүнө карата бул жерде бүгүн кардарлар өзгөчө көп. Сурарат элем ушу банияга кийбесек, калпактычы барып алдына коет парда. Анан бир келген эле бир индус болобу, башка болобу, ушу берген подаркабыз калпак да. Ушу баш кийимин кадырына жетсек. Анан бир күндө мен ушу жалпы кыргыз журтчулугуна кайрылат элем, ушу бир күндө эле калпак күнү деп белгилебестен, кайсы күнү болсо ушул ата бабабыздан калган калпакты ушу кадырлап жүрсөк. Гүлжан Алтмышбаева, Бактияр Асылбек уулу, НТС Ош. Азербайжандык делегация Атабейит комплексиндеги Чыңгыз Айтматовдун мемориалына барып, жазуучуну эскеришти. Топ 10 адамдан турат. Делегацияны Азербайжандын эл жазуучусу Анар Заев жетектеп келди. Алар Чыңгыз Айтматовдун көрүстөнүнө гүл коюшту. Кыргызстанды дүйнөгө тааныткан жазуучуну сыйлаган делегаттар Айтматовдун аты түбөлүккө жашарын жана мындай алып адам түрк тилдүү өлкөлөрдүн сыймыгы экендигин белгилешти. Чыңгыз Айтматов мыкты жазуучу болгон. Анын адамдык сапаты да жогору эле. Ал мени кичи иним десе, мен аны байкем дей элем. Айтматовдун элеси мен үчүн ыйык, Азербайжанды жакшы көрчү, конок катары көп келип турчу. Жалпы түрк тилдүү мамлекеттер жана анын ичинде Азербайжан өлкөсү үчүн бир тууган кыргыз элинде Айтматовтой алып жазуучу болгону баарыбызга сыймык. Анын чыгармалары дүйнөнүн бардык тилдерине которулуп, учурда дагы которулууда. Биздин өлкөдө Айтматовдун чыгармаларын которуп келет жана эл ичинде жогорку деңгээлде бааланат. Бүгүнкү күндүн жаңылыктары мына ушулар. Алем мен сиздер менен коштошом. Кечиңиздер көңүлдүү улансын.